Assalamu alaikum dostlar. Aldoz'dağı 3 yaştağı Şabdalı. Elbert sortundağı keçki bışar sort. Tamçılatıp suğarı menen suğarılat. Bıyıl her bir butağına 3-4-5'ten şabdalı koyup kalğanın zapası menen kırkıp salgamız. Sentyarın başında bışat, azır bışılık. Tüs kere atkan uakıt. Ayavay sulu şabdalı olup. Bazarga ötümdü. Degistikası katu. Bazarga öte turgan sort. Azır mına uşul sorttu. Bütürün alıp barıp. Ulayız. Bütür salı üçün bizge birinci mına uşunday. Kanselardık bıçak kerek. Bıçakta sözsüz türde dezinfeksiya alış kerek. Je kaynak suğa sal alış kerek. Je bıçak jaŋı oydan bolış kerek. Ondan keyinki nerse bizge mına ушундай plyonka kerek. Plyonkanı mına ушундай lenta kılıp kesip aldık mına ушундай lenta kerek baylaw üçin. Ondan keyin material. Bul materialdı 3-4 gün saktap koysa dağı bolot. Eğer mına jalbıraktarını kesip salıp turup bularda xaladilinke 3 градуста сактап турса болот. Бир жумага чейин болот. Мына кесип алдык. Бизге мына ушул бүчүр керек, мына ушул бүчүр керек. Бүчүрдү мына ал астынан жогору карай кесилет. Кармаганда мына ушундай кармаш керек. Муну кармап туруп мында тайып кетип колду кесип албаш керек. Кол бул жерде болуш керек мына. Астында болуш керек. Кескенде мынаке астынан келип мал жерге киргенден кийин бир аз бүчүрдүн астына карай ылдыйга түшүш керек мына. Көрүнүп атабы сиздерге? Мынаке. Üstün sözsüz mal yerde mına ушундай кесип алыш керек мынаке. Мына. Бүчүр мына ушундай кесилет. Бүчүрдү эч убакта мал жерди кол менен кармабаш керек. Кармай турган болсо инфекция түшүп калышы мүмкүн. Анан муну мал ак жыгач. Мына көрүнүп турат го. Мына ушуну алып ташташ керек. Мынал жерде сиздерге көрүнүп турат. Мынал жердеги көзчө бул мынал сабакка бара турган жалбыракты бага турган канал болот. А үстүндөгү мынал көзчө мына жерде көрүнүп турабы сиздерге. Мына ушул көзчө. Бул бүчүрдү бага турган канал. Бир аз жиптерин тазалап койсоңуздар болот. Бүчүр мына ушундай кесилет. Daha kesip göstereyim. Sözsüz türde bütürdüm buna göre şunday. Butak da şunday karmaş gerek. Bıçak kurç buluş gerek. Malzeri kekende ılıyığa düşüş gerek buna. Ilıyığa düşüp anan çıkış gerek. Anan bu malzeri bunda kesse bulut. Birok düşüp gidet o şunun için. Onu üstünden kesip alsa cakşı bulut. Bunaki. Бүчүр салганда бул кабык менен мунун кабыгы бири-бирине жабыш керек. Бир аз 5 мүнөт туруп кала турган болсо бул уже карарып чирие баштайт. Бул клеткалар уже өлө баштайт деген сөз. Мында эки немеси турат. Мына эки тешиги турат. Эки көзчө. Астындагы көзчө бул мына ушул жалбырактыкы бага турган сабактыкы. Üstündeki bul büçürdün sabağı. Mına uşular çukur bolup kalbaş kerek. Mına al. Eger mına al. Mınday oyulup kulatırgan bolsa. Çukur bolup kulatırgan bolsa. Anda bul jarabayt. Sebebi büçürdün közçesi oyulup kaldı. Al pitanya kelbeye kalat. Eger de sizler jabıştır bütkönden kiyin.
Бул сабак 10-15 күндө түшө баштайт. Эгер түш элек бойдон живой боло турган болсо, анда көктөй турган ою бар. А эгер бүчүр менен кошо чыга турган болсо, анда бул көктөгөн жок. Анда башкадан дагы улаш керек болот. Азыр сиздерге улап көрсөтөйүн. Достор, азыр биз сиздер менен Т формасында улайбыз. Түз кесип алабыз. Андан кийин мынакей. Ылдыйга түз сызык менен кесип алдык. Эми мына ушул жерден жогоруга ачып чыгабыз мынакей. Ачылды. Эми ошол эле бычак менен эле учун эле мына кармайбыз дагы. Берки кабакты ачабыз мынакей. Эгер суу койгон болсоңуз, суу ичкен болсо мына ушундай оңой ачылат. Көрдүңүзбү, оп-оңой эле ачылып калды. Бүчүрдү кармайбыз. Мына ушул бүчүрдүн мына ортоңку бөлүгүн алыш керек. Ортоңку бөлүгүн. Кармадык. Ылдыйга бир аз. Мына катуу жери. Мына достор бүчүр. Бүчүр 1 см, 1,5 см болуш керек. Мына оң жагы дагы, сол жагы дагы бирдей болуш керек. Мына үстү дагы, мына. Эгер бир аз отуну тыгачы болсо, мындай алып койсо болот. Эгер бир аз кичине болсо эчтеке болбойт ал. Болгону жабышканга мешайт бербеш керек. Мына достор, карап туруңуздар. Бүчүр оңой эле салынат. Мына болду. Мына ушундай бүчүр салынат. Азыр пленканы алып байлайбыз. Достор, биринчи мына асты 2 жолу оролуш керек. Бүчүрдүн асты 2 жолу оролот. 2 жолу оролуп, андан кийин үстү өтөт. Бүчүр жабылып калбаш керек. Мына бүчүр ачык бойдон. Эскерте кетчү нерсе, мына пленканы өтө сөзсүз катуу тартып коюш керек. Мына достор. Бул бүттү. Улардан алдын сөзсүз мына ушул тамырга, подвойго сөзсүз суу берилиш керек. Колдон келсе бир аз азот дагы бериш керек. Терисинен, кабыгынан оңой ажырайт. Азыр достор, сиздер менен чөнтөкчө салуу боюнча көрсөтөйүн. Муну жөн гана түз кесесиздер. Мынакей. Муну жөн гана мынакей түз бойдон. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Кесип салайын. Мынакей ак жыгачына чейин кесилет. Жыгач кошулбайт. Жөн гана териси кесилет. Мына ушундай. Азыр буга бүчүр салабыз. Бүчүр энди бирок кесилет. Бир аз узунураак. Жанагындай эле эгер жыгач кошулуп калса, анда бул жыгач алып койсо болот. Анда жыгачы жок, жакшы. Жөн гана мынакей. Бул чөнтөккө жөн гана кирет. Ошон үчүн бул чөнтөкчө байлаганда мына ал бир жагына, нар жагына же бир жагына кыйшайып кетпеш керек.
Бул кабыкка. Эгер бул чоң боло турган болсо, берки кабык же болсо нар жагына кабыкка жылдырып коесуздар. Кабык кабыкка дал келиш керек. Болду ушул чөнтөкчө ушул. Байлайбыз. Биринчи сөз астынан байланат. Эки жолу оролот. Андан кийин үстү. Мынакей бүчүр жабылбайт. Кескен жер сөзсүз байланыш керек. Чечилип кетпесин. Эки жолу байлап койсоңуздар болот. Мына достор чөнтөкчө салуу боюнча көрсөтүлдү. Азыр сиздерге кыйгач кесүү боюнча. Кыйгач кесүүдө мынакей жөң гана мына бир жак кабыгы гана кесилет мына жар кыйгач кесүү. Көрдүңүздөрбү? Чөнтөкчөгө окшоп кетет. Кабык кесип алабыз. Эгер жөн гана түз кесе турган болсоңуздар мынакей. Мына келгенден кийин мындай болуп калат. Мына. Бүчүрдүн асты жагы бар, бүчүрдүн үстүнкү кабыгы жок. Ушул жерге келип, түз эле кесилип калат. Бул дагы көктөйт бирок. Бирок 100%га көктөөгө гарантия жок. Себеби үстү жагы байлаш кыйыныраак болуп калат. Болбосо буну жакшы байласаңыз көктөй берет. Бул жарабайт. Ошон үчүн мындай кесип атканда бүчүрдүн астына келдиңизби? Бир аз чуңкурлатыш керек. Кесип алдык. Ушундай кессеңиз болот, мындай кессеңиз дагы болот, айырмасы жок. Эми бул кыйгач коюлат коюлган мынакей. Кыйгач коюлат. Берки кабыкка чейин мына кесилген кабыкка чейин келиш керек. Байлайбыз. Эстете тута турган нерсе бул кабыктан бери карап чыгып кетпеш керек. Кабык кабыкка дал келиш керек. Ошондо көктөө пайызы жогору болот. Мына достор. Биз сиздер менен мынал 3-улууну да көрсөттүк. Мына достор.